Мен 2005 жылдағы революцияға қатысқанмын. Керек болса аның басшыларының бірі болғам. Талас облыстық администрациясын басып алып, адамдарды барынтып алған. 2010 жылы революциядағы басшының болмасымды арасында болған. Бірақ қойташтағы қойғалаңында болған емеспін. Құрметті комиссия мүшелері, мені бұл қойғанға қосып қойған екенсіңдер, мен қойташта қолдаған емеспін, ал жақта болған да емеспін. Емі мен сіздерге өзімдің сол қойташ бойынша комиссияның деп қойын. Мүчелеріне сұрауларым бар. Тыныштық пен құрайым үш, айтыңызшы. Мен Атамбаевқа болышпаймын, мен ақиқатқа болышамын да. Ирина Карамушкина менен Асел Қодыраңованың милдеттерін атқарбай, осы жерде үнсіз мақұлдық берді дедіңіз. Баяндап беріңізші шыны. Құрматты Рускелді Чыныбекович, мызамсыз Атамбаевтың, экс-президенттің, аның тарапташтарының ұшы қимыл әрекетінде сіз ал жерде болғаныңыз бұл жерде аталып кетті. Тақ, әрбір адамдың саясатшы болуы, басшысы болуы, күнөсі бар бұ, жоқ бұ, бұның тергеу органдары юридикалық баға береді. Бұл жерде ошол массалық малымат қаражаттарынан, басқа бұлақтардан, тергеу органдарынан алынған малыматтың негізінде мемлекеттік комиссияның қорытындысы дайырдалды. Жо, мен қоштығымды айттым. Асел Қодыраңованың Ирина Карамушкина жөнінде сұрау беріп отырмын. Аларға юридикалық баға берілсін. Қандай баға беріш керек? Аларға юридикалық баға берілсін деген бүгінгі күнде бұлардың статусы анықталған. Бұлар қылмыс ішінде айыпкер қатары анықталған. Бас қорғау шарасы үй қамағына шыққан. Бүгінгі күнде тергеу амалдары жүріп отырады. Емі тергеудің жиынтығы менен сотқа жіберіледі, аны ұшы тергеу органдары шешеді. Себебі, мен бая атап кеткенде, ошол эле массалық маалымат қаражаттарында біздің коллегабыз Ирина Юрьевна өзінің айтқан сөзінде баяғындай мыйзамсыз жолдорго чакыруулары анықталған. Сіз қорытындыны оқыдыңыз, ошого жооп бербейсиз. Алар үнсіз мақұлдық берген дейсиз. Кантип мақұлдық берген? Көз ымдаган ба, башын икеген бе? Үнсіз деп айтам мен. Үнсіз да болгон. Үнсіз да болгон, и кыймыл аракети менен айткан сөздөрү менен дагы болгон, и колдоосу менен дагы болгон. Ана силер буга кантип юридикалык баа берсин деп аныктап атасыңар? Силер кийлигишпеш керек тергөөнү иштен. Биз юридикалык баа биз берген жерибиз жок. Жогорку кеңеш юридикалык баа бере албайт. Анда эмнеге башкы прокуратура, тиешелүү тергөө органдары юридикалык баа берсин деп атабыз. А эмне үчүн курсаңыз? Бир гана Ирина Юрьевна эмес, коёт турмуз. Сиз 4 саат окудуңуз, мен чыккан жокмун. Курсан Асановго эмне баа берип атасыңар? Курсан Асановго карата бүгүнкү күндө аскер прокуратурасы тарабынан кылмыш иши жүргүзүлүп атат. Ага айып угузулган, баш коргоо чарасы аныкталып такталган. Анда кошмолу койгула, силер корутундуга кошуп атпайсыңар. Биз аны кошконубуз, ошол күндөгү хронологияны биз сиздерге жеткиздик. Бул жерде сиздер билсин деп атабыз, и негизинен Кыргызстандын эли билсин деп. Кыргызстандын эли эмне болгонун жапжакшынакай билет. Мен ошол эки жолку революцияга катышканды мойнума алып атам. Адамдарды барынтыган мойнума алып атам. Конституциялык палата чыгарып берди, мыйзам арткы иштер берди. Ошол боюнча мен жоопко тартсаңар мен мойнума алам. А бирок мынгу жерде отурган ошол Акаев менен Бакиевдин ордунда адамдардын баардыгы кийин комиссия түзүп, анан мени корутундуга кошуп коет деп мен эч убакта ойлобоппун. Убакыт келет, ушул комиссиянын үстүнөн иликтирген комиссия болот. Мен корутундуга калыс эмес, кыйсы чыгып калган алыс болуп турам. Курсан Асановго орден бериш керек болчу, ордер бериш эмес керек болчу. А ордер бере тургандарга силер орден берипсиңер. Ушул бул комиссиянын корутундусу. Ким ишенет ушундай корутундуга? Бир жакта таяктын эки башы болот, адамдын бири эле башы болот да. Жок дегенде күч структуралары жетекчилердин дагы жоопкерчилигин жасып койбойсуңарбы? Ошончолук эркиңер болсо. Күч структуранын жетекчилеринин жоопкерчилигин биз каралбайбыз. Анда депутаттардыкы эмнеге карайсыз? Биз өкмөткө тапшырып атабыз. Аны өзү. А депутаттардыкы эмнеге фамилиясын жазып, а генералдардыкын жазып атасыңар? Жазып атпайбыз. Опунбаев, Жунушалиев деп. Жазып атпайбыз. Опунбаев, Жунушалиев. 10 секунд. Кошуп койдуңуз бу? Сунуштамага кошуп койсоңуз, силердин мындан буйтап кеткениңер, акыйкаттан буйтап кеткениңер. Силер тоокелчиликте эмес, жоопкерчиликти мойнуңарга алдыңар. Бирок кийин жоопкерчиликке жооп бересиңер. Рускелди Чыныбекович, мен сизге түшүндүрүп берейин. Мамлекеттик комиссия, сиз укпасаңыз, мен башкаларына түшүндүрүп берейин. 20 мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү, ал жерде коллегиалдык орган,
бардыгы добуш менен чечилген. Андан тышкары тийиштүү комитеттин кортундусу долбоору даяр. Бүгүн жогорку кеңеш ошо токтомду кабыл алат. Сиз сунуштарыңызды берсеңиз болот. Мына азыр ушул жерде чечилет.